Ал болсо, мисалы үчүн, досторубузда болот или болбосо бизден улуу агаларыбызда или эжелерибизде да, ошолордон болуп атат да күнөөнүн баарычы. Улууну көрүп кичи өсөт деген сөз, э? Аганы көрүп ини өсөт деген экен. Аганы көрүп ини өсөт десем, агасы көгүш, иниси да көгүш бекен? Көгүш, анан жанакындай качоктор эмеден чыгат депчи, ата эненин тарбиясынан депчи. Ата эненин азыркы убакта балдарына көңүл бурганга убактысы аябай тар. Мугалимдин жанында жүрөсүңөр. Силер ата энеңерге караганда мугалимден көбүрөөк тарбия аласыңар. Мугалимдин басканын, мугалимдин күлгөнүн, мугалимдин прическасын, мугалимдин кийген кийимине, мына сүйлөгөн сөзүнө көңүл бурасыңар да. Кээ бир ата энелер, аталар бар, мисалы, жумуштан чарчап келет, бирөө келсе, мени жоктоп койду, калп айттырып коет да, ушинтипчи. Тиги ата эне баладан коркуш керек, бала ата энеден коркуш керек деп, андай болбойт деп ойлойм. Адам баласы деген бул өзүнүн жаратуучусунан коркуш керек. Мага жыныс алып бербей койдуңуз, мен азыр өлөм десе, эмне кыласың? Анда апасы түшүндүрүп айтыш керек: «Ал модан эмне кыласың, могу эле туфлини кий, сулуулуктан жылуулук деген жакшы», — деп эле мындай кичине түшүндүрүп, ата эне дагы баласына катуу болуш керек. Жана интернеттен реферат кылып, ошого керек деп атпайбы, мен ага такыр каршымын да. Ыйманыбыз болсо, уже баарыбыз оңолот да. Ата энеси дагы, баласы дагы, уулу дагы, кызы дагы кийин жакшы жолго жүрүп, жаман жолго жүрбөй, намаз окусак дейт. Намаз жаман нерсени көрсөтпөйт.